Жигер чыгармачылык борборунун мүчөлөрү, кымбаттуу акын инилер, карындаштар, достор, сиздердин баарыңыздарды бүгүнкү Жигер чыгармачылык борборунун 10 жылдык салтанаттуу майрамы менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Сиздердин алгачкы түптөлгөн күнүңүздөр, алгачкы күнү жолугушууңуздар, бир бирден таланттардын башы кошулган күн менин көз алдымда. Биздин акын досубуз Улукбек Умокеев ушул ар бириңиздерди бири бирден жетелеп келип кошуп, баардыгыңыздардын максатыңыздарды бириктирди, тилегиңиздерди бириктирди, өзүңүздөрдү бириктирди, бир туугандык сезимдерди ойготту. Мына арадан билинбей 10 жыл өтүптүр. Мен сиздердин бүгүнкү майрамыңыздар менен кубанычтуу түрдө куттуктаймын. 10 жыл аралыгында көп карындаштарыбыздын, инилерибиздин китептери чыкты. 10 жылдын аралыгында сиздер көптөгөн Жолон Мамутов баш болгон, Эгемберди Эрматов сыяктуу таланттуу акындардын поэзия кечесин өткөрдүңөр, республикалык деңгээлдеги иш чараларга катыштыңар, уюштуруучу болдуңар, жер кыдырдыңар, эл көрдүңөр. Ушулардын баардыгы силердин жүрөгүңөргө бир тумар болуп тагылып калды. Өмүр бою бул күндөрдү эстеп жүрөсүңөр. Силердин ушул жакшылыгыңарга ортоктош болуп жүргөн адам катары мен да кубанычтамын. Дайым силердин ийгилигиңерге кубанам, жаңылык жаратмандык кылып, жаңыдан жазган эмгектериңерге ыраазы болом. Силердин чыгармачылык сапарыңар узак жана байсалдуу болушун тилеймин.